Biz жерге талдан кейин кыргыздар бул жака. Кебирлери алды 5 жыл, 6 жыл болуп атат да, 10 жыл болуп атат. Паспорт ала алат. Ошону силер жеңилдик бере аласыздар ошону өтүп алсаңыздар. Ошону закон мен айтпадым бу 96 жылдан бери ошо бир нече жол закон өткөрдүн депчи. Адел алып койсоң. Берилиш керек. Токтос берилиш керек. Почти бекер. Берилиш керек да. Муну бизден эле чиновниктер, жергиликтүү эле чиновниктер ошол мыйзамды аткарбай келет. Керек болсо издеп келип туруп паспорт бериш керек. Бул мамлекеттин указга тапшырганда кээбири 3 жыл, 5 жыл болуп атат да, указ чыкпайт да ошол. Анан барсаң сеники возврат кайтты дейт. Эмне үчүн? Бул эң негизги маселе. Шүн бир жардам кылып сени мекин. Анан сен мен азыр мынакей ошол азыр бул маселени президент чечет. Жок, эн силер өтүп койсоңуз ошону бир баягы тегерек столдо. Тегерек столдо эмес. Жөн эле эшигин каккылап туруп аласыз. Жок, ошону. Мына президент чечет, мен азыр кайрылгым келет да. Президент Жапаров 100 адамды граждандык алыптыр, анан мынча адамды граждандык алыптыр деп турат. Андайлар көп, очередь күтүп биздин эшибизди каккылап турат. Президент милдети буларды эрчитпестен өзү эрчип келип арасынан таап кимдеми үчүн паспорт жок. Кыргызстанга, кыргыздарга баарына паспорт берилиш керек. Паспорт берилди деген бул Кыргызстандын ээси жана эгемен деген ээси деп билдириш керек. Бүгүн эми паспорту жок. Силердин адам укугуңар таптак сакталбайт. Эч ким эмессиңер. Андай болбош керек. Больницага мисалы аялдарыңыз барса, беремни болот. Паспорту жок, проблема болот. Школго барса, күбөлүгү жок балдарда ал да проблема болот. Ошону чечип берсеңиздер өтө жакшы болот. Ооба, эми биз депутат болгонду күтпөй эле мына мен айтам. Акылбек Жапаров өкмөттүн башчысы. Садыр Жапаров мамлекеттин башчысы. Буга инвестициянын кереги жок. Буга көп акчанын кереги жок. Кыргызстанда келип, кээбирлер ушул жерде төрөлүп, паспорт ала албай жүргөн биздин бир боорлорубузга, туугандарыбызга жардам бериш керек. Ал дагы бир маселе. Биз тиги айтып атышпайбы, мен Памирден кыргыздарды алып келем, мен Афганистандан алып келем деп алып келгиле. Бирок бул жерге өзгүчү менен келип, Кыргызстандын экономикасына салым кошуп аткан адамдарды таанып, сен да биздин кожоюнсун. Биздин бир тууганыбызсың деп паспортту бериш керек. Эмне үчүн бул жигит 5 жылдан бери ала албайт? Бизде мисалы кээ бири ушунда төрөлгөн. 18 жашта паспорт ала албайт. Ата энеси паспорту баягыдай болсо, бул Тажикстанга барып сен паспорт алып кел. Эми ушул жерде төрөлгөн киши. Эми Тажикстанга барып келиш өзүнчө азап тем. Ушул бул бөлөк практика, бул чылдың. Издевательство орусча айткандачы. Тажикстанга барып анын паспорт алып кел или граждандыктан чыгып кел деген. Бул туура эмес. Закон кабыл алынган. Биз өкмөттөн аткарышын талап кылабыз.